Кандайсыздар? Жаңы бир платформага кирип жатам. Бул платформага башында регистрация болуп алабыз. Ал үчүн email жазабыз, пароль, ошол паролду кайталап жазабыз, алты цифрадан турган пароль. Бул жерге тийбейбиз, Telegram username, анан sign up ты басып алабыз. Басып алгандан кийин, достор, VIP 1 тарифи, мына invest деген жерге кирип көрсөңүздөр болот. VIP 1 тарифин алыш үчүн 10 доллар салыш керек. 10 доллар салыш үчүн биз мынакей бул жерди басабыз. Бул жерден адрес алабыз, ушул адреске 10 доллар которуп алабыз. Түшкөндө бизге мындай болуп түшөт. Анан кайра invest деген жерге киребиз, анан мына invest ти басабыз. Анан ылдыйга 90 күн иштеп берет экен, күнүнө 1 доллар 80 центтен. Invest ти басабыз, анан дагы invest ти басабыз. Мынакей, успешно болду, иштеп баштады. Эми withdraw деген жерге киребиз и submit деген жерге киребиз дагы, бул жерге адрес улайбыз. Мына, достор, Trust Wallet тен адрести алып келип койдум, бул жерге пароль жаздым. Эми submit ти басам. Успешно болду. Эми акчаны чыгарууга коебуз. Мына, достор, 1 доллар 80 цент деп жаздым, бул жерге пароль жаздым. Эми могу жердеги стрелканы басам, уже адрести улаганбыз, ушул адрести чыгарам, анан submit ти басам. Успешно кетти. Азыр түшө элек, азыр түшүп калат. Мына, 1 доллар 80 цент чыгарганыбыз турат бул жерде. Trust Wallet ке кирдим. Үстүдө саатты көрүп атасыздар, 13төн 20 мүнөт өттү. Мынакей, бизге дагы 13төн, обновить этебиз, 97 бар болчу, 99 болду. Мынакей, 1 доллар 80 цент, 13төн 20 мүнөт өткөндө 160 сом биздин кошелекке түшүп келди. Ушул сайттан чыгардым, достор. Риск бар, себеби акча салып иштейбиз, бирок иштеп алууга да мүмкүнчүлүк бар. 10 доллар салып, күнүнө 1 доллар 80 центтен иштейт экенбиз. Анан эми VIP тер боюнча тааныштырып кетсем, VIP 1 тарифинде биз алган тариф 10 доллар салып, күнүнө 1 доллар 80 центтен иштейт экенбиз, 90 күн иштеп берет экен. Эгерде VIP 2 тарифин алам десеңиздер, 30 доллар салат экенсиздер, күнүнө 4 доллардан иштеп берет экен. VIP 3 тарифин алам десеңиздер, 60 доллар салат экенсиздер, күнүнө 8 доллар 10 центтен иштейт экен. VIP 4 тарифин алам десеңиздер, 160 доллар салат экенсиздер, күнүнө 21 доллар 90 центтен иштеп берет экен. Андан кийинки VIP 5 тарифи, 360 доллар салсаңыздар, күнүнө 50 доллардан иштеп берет экен. Андан кийинки тариф VIP 6 тарифи, 960 доллар, күнүнө 133 доллар 34 центтен иштеп берет экен. Калган тарифтер менен ылдыйга түшүп таанышып чыксаңыздар болот, VIP 10го чейин бар. Мен бул жерден эң кичинекей гана тарифин сатып алдым, себеби акча салып иштеп жаткандан кийин риск бар. 10 доллар салып, күнүнө 1 доллар 80 центтен иштеп жатам. Анан бул жерге кирип, өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды копировать этип аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч линиядан акча түшөт. Ошол биринчи линиядан 8, экинчи линиядан 4, үчүнчү линиядан 2% түшүп турат рефералдан. Ошондой, достор. Чыгат экен. Бул жерге кирсем, мынакей, бул жер аркылуу админ менен байланышсаңыздар болот. Ушундай, достор. Бул сайтка биз 10 доллар салып, күнүнө 1 доллар 80 центтен иштейбиз. Акча салып иштегендиктен риск бар. Риск кылам дегенде иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Ашыкча акчаңыздар бар болсо гана иштеп көрсөңүздөр болот. Баарыңыздарга ийгилик, бар болуңуздар, бай болуңуздар.